Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман туугандарым, бүгүн өтө кубанычтуу күн болду. Үч үй бүлөгө зыярат кылып келдик. Бул эхсанды уюштурган таксырдан Аллах 2 күн ыраазы болсун. Бул таксыр өзү жөнөкөй гана бир жумушту иштеген адам. Бирок өтө көптөгөн жетим балдардын атасы жок. Каны эле менин атам болгондо апталар алып берсе деген ой тилек максаттарды ишке ашырып, бүгүн таттууларды алып, кийим кече алып, бут кийимдерди алып, үч үй бүлөнү жаш жаш балдарды өтө кубантырып, кийинтирип келдик. Көздөрүнөн жаштар агып, өтө кубанычы чексиз, сүйүнүп калышты. Албетте, мындай улуу иштерди Аллах Таала баарыбызга насип кылсын. Себеби бул дүйнөгө берилип, үйлөрүбүздү биз жасап, кайра кайра ремонттогон үйлөрүбүз бул өлүмдүн астынан басмана. Себеп дегенде, бир күн келип бул үйдөн бизди кабырга алып кете турган жер. Ошондуктан аз гана өмүрдө биз дагы колдон келишинче адамдарга пайдабыз тийип калышты баарыбызга насип кылсын. Аллах Таала биздерди дагы эхсан кылуучулардан кылсын. Биздин группабыздагы баардыгынан Аллах Таала ыраазы болсун, колдоп кубаттагандардан. Албетте, жакшылык иншаллах кайтуучу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва.